Кутман күн баарыңыздарга! Биз азыр кантип ссылка алабыз, ошону үйрөнөбүз. Мен азыр өзүмдүн страничкама кирип атам, личный кабинетке. Андан кийин могу чекедеги үч сызыкты басабыз. Бул жерди басканда «Структура», «Заказы для бизнес» деп ушундай эмелер чыгат. Бул жерден структураны ачабыз дагы, «Приглашение дистрибьютора» деген жер бар, ушул жерге киребиз. Мынтип ылдый түшсөңүздөр, «Ваша реферальная ссылка на сайте Биоси» деп турат. «Ваша реферальная ссылка на регистрацию в личный кабинет» деп турат. Ушул жерди басабыз дагы, «Копировать адрес ссылки» кылабыз. Чыгабыз дагы, мен бул ссылканы азыр Чыныгүлдүн ссылкасын оңдоп берейин. Вставить. 38 97 96. Ушул жерден гана өзүңөрдүн номериңерди өзгөртүп коесуңар, өзүңөрдүн пин кодуңарды. Эми бул жерден киребиз. Ушул ссылкага бассаңар, туура эле мынакей Жуманазарова Чыныгүл деп чыгып калды. Ушул жерден каттай турган адамдарыңыздарга жөнөтө бересиздер. Бул жерге, мисалы, мен өзүмдү каттасам, Минеева, бул только мисал, Гүлшайыр. Бул жерге атымды жазам, бул жерге жылымды жазам, 89 05, и бул жерден 14тү белгилеп коем. 14, 14 05 89. Почтовый индекс 723500, Оштун индекси. Страна Кыргызстан, город Ош. Ой, кечиресиздер, город Ош, улица Салиева, 18 41. Номер пригласившего деп турат. Мен бул жерде азыр мисал гана көтөрүп көрсөтүп атам. Мен, мисалы, Чыныгүл чакырды дейли дагы, ушул жерге Чыныгүлдүн номерин жазабыз. И могу жерге өзүмдүн номеримди жазам: 552 90 11 15. Эмайлга бул жерге Шерминеева. Ушуларды жазып туруп, мына жерге «Я прочитал» деген жерге галочка коюп туруп, регистрацияны бассаңыздар, регистрация болот.